Мен, Маилова Малика, Султан Ибраимов атындагы агротехникалык колледжде эмгектенем. Менин атам Турдуев Исмаил 1921-жылы Кара-Кулжа районуна караштуу Кызыл Жар айылында төрөлгөн. 41-жылы Калининградка согушка чакырылган. Ошол Калининграддагы №16 согуштук округда телефонист, связист, байланышчы болуп, разведчиктер менен иш алып барган. Атам 1944-жылы сентябрь айында катуу жарадар болуп, осколка тийип, госпиталда жатып, Ала-Айкууга келип, ошол жерде заставада жатып дарыланып, андан кийин ошол пограничный заставада Ала-Айкууда эмгектенген. Көп жыл өкмөттүн ишинде эмгектенип иштеп, эмгек сиңирген, көптөгөн медаль, ордендердин ээси. Мен ошол согуштун ардагери Турдуев Исмаилдин кызы болуп калганыма абдан сыймыктанам. Үч уул, үч кыз, алты баланын атасы болуп, бизди татыктуу тарбиялаган. Мен атам менен сыймыктанам. Өз өкмөтүнө, өз элине эмгек кылып, согуштун ардагери болуп, 2002-жылы дүйнөдөн кайткан, 82 жашында. Сиздерди чын дилимден 75 жылдык согуштун жеңиши менен куттуктаймын. Я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось.